Баяндан, Баян китебинен кийинки окула турган чыгарма ушул замана. Эх, ушул заман, уйгу туйгу тыным таппады, уурдап барат өмүрлөрдү дүйнө баткагы. Бир жылыбыз бир ай өңдү зуулдап, бир аптабыз бир күн сымал арыш таштады. Түшүнүксүз оору сыркоо элди каптады, суулар ташып, токой күйүп, жерди каптады. Караандабай карлыктын босогосу өмүрлөрдөн өтүп жатат, кетип жатат кырчын жаштары. Фараондор азыр деле биздин арада 100 эсе куу, андыктан билсең садага. Кудайдын да кемчилигин издеген кууш жолдо кууш пенделер ушул замана. Кыйла жандар ыйлап жыргап арсыз күлүшөт, кылымды эмес мурун тиктеп өмүр сүрүшөт. Раббим сүйгөн кул болууну эңсебей, Рональдодой уул болууну эңсеп жүрүшөт. Кеткен менен кербезденип бүркөө булуттар, кетпейт экен келемиштей түркөй куруктар. Дили, тили, көздөрү да байланып, диктаторго кор болууда нечен улуттар. Ушак айткан күбө болдум иним, агама, ушул сапар кайда барат биздин араба? Улутумда нагыз эркек азайып, ургаачылар сөз баштаган замана. Сүрөттө бар, жүрөктө жок болдук мусулман, илим билим парасатсыз болдук бузулган. Түбү адам кыла турган иш бекен түштөнүү деп оң кой союп, эссиз кутурган. Молдонияз сабагына элдер үңүлчү, Арстанбек Калыгулду издеп жүгүрчү. Тойканабыз дүнүйөдө биринчи, китепкана эл каттабас соңку кийинки. Ушул заман узак, узак, балким кыска жолдомун, ушул баян, ушул сабак деген ойдомун. Жаратканым, жалгыз Кудай тирегим, жашообузду өзүң, жалгыз өзүң, жалгыз өзүң колдогун.